الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жамаат, бүгүнкү бешим баяныбыз «Аль-лисан хува мабдa'ул истиқама». Оңолуунун негизги башаты ал тил, кадимкидей эле тил. Оңолуунун башаты ушул, бузулуунун да башаты ушул тил. Бүгүн биз ушул тилдин ийгилиги жана тилдин кесепети жөнүндө сүйлөшөбүз. Анас ибн Малик риваят кылат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан. Пайгамбарыбыз: «لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه، ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه» деп айтты. Мааниси: адам баласынын жүрөгү оңолмоюн анын ыйманы өзү толо болбойт деди. Субханалла. Инсандын эң негизинде жүрөгү оңолуу керек, ошондо ал жерде ыйман чогулат. Жүрөк ал бир канча нерсенин идиши, чөйчөгү. Эң биринчи чөйчөк, идиш ал ыймандын идиши жүрөк. Андан кийин Аллах Таалага болгон махабаттын, анан жандын, анан кандын идиши. Ушул жүрөк оңолсо, ыйман толо болот. ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه. Бирок жүрөктүн оңолушу үчүн оболу тил оңолуш керек дейт пайгамбарыбыз. Аллаху акбар. Тил оңолсо, анан жүрөк оңолот. Жүрөк оңолгондон кийин ал жерде ыйман уялайт, ыйман көбөйөт, ыйман кадимкидей тамырлайт, ал бүчүрлөйт, гүлдөйт, мөмөлөйт. Анын бүчүрлөп, гүлдөп, мөмөлөгөнүн бүт дене аткарып турат. Бүгүн биз ушул тил жөнүндө сүйлөшөйлү. هذا الحديث يبين لنا أن استقامة اللسان من خصال الإيمان. Азыркы айтылган хадис тилдин оңолушу ал ыймандын кыслети, ыймандын бир бөлүгү кабар берип атат. Биз кайсы бир сабагыбызда айтып өткөнбүз пайгамбарыбыздын хадисин: «Мин хусни исламил мар'i таркуху ма ла я'ни». Мусулман, мумин инсандын тутунуп келе жаткандагы ислам дининдеги алган эң асыл сапат ал кайсыл десе, уят сөздөрдү тили менен сүйлөбөй койгондугунда деген. Сөгүнбөй, тилденбей, гыйбат сүйлөбөй, ушак айтпай, тилин түйгөндүгү, тыйып койгондугу момун мусулмандын тутунуп келе жаткандагы ислам дининен алган эң мыкты асыл сапаты ушул. Ислам дининде канчадан бери жашап келе жатасың, канчадан бери мусулмансың десе, әл мисактан бери деши мүмкүн. Намаз окуп, ыйманга келгенден берки сенин алган бу дүйнөдөгү эң мыкты асыл сапат кайсыл болду десе, бирөөсү айтышы мүмкүн: намазга бекем болуп калдым, орозого бекем болуп калдым. Жок, асыл сапат ал эмес. Асыл сапат тили менен ушак айың сүйлөбөй, тилденбей койгондугунда болуп атат. في القلب. وإن كان ملك الجوارح إلا أنه إن لم يضبط رعيته لا يستقيم حاله. Жүрөк ал бүтүндөй мүчөлөрдүн падышасы болуп эсептелгени менен, өзүн өзү көзөмөлдөй албаса, демек, ал эч качан оңолбойт жүрөк. Анткени Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне деген? إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله. Адам баласынын денесинде муштумдай гана же муштумдан кичинерээк бир эт бар. Ошол эт эле оңолуп кете турган болсо, калган мүчөлөрдүн бүт баардыгы оңолот. وإذا فسدت فسد الجسد كله. Эгерде ошол эт эле бузулуп кете турган болсо, анда бүтүндөй мүчө бузулат. Жүрөк көзөмөлдөй албаса өзүн өзү, анда анын абалы оор. لا بد أن يضبط رعيته. إذا ما ضبط رعيته تركها سائبة هو نفسه يفسد. Эгер жүрөк өзүн өзү оңдоп, өзүн өзү көзөмөлдөй албаса, өзү жүрөк мүчөлөрдүн падышасы катары башкаларга буйрук бере албаса, анда жүрөк өзү бузулуп жок болот. أن أعظم ما يراعى في الاستقامة بعد استقامة القلب استقامة اللسان. Жүрөктүн көзөмөлүнөн кийинки эле катуу көзөмөлгө алына турган бир мүчө бар, ал тил деген. لأنه ترجمان القلب وبريد القلب. Анткени тил деген бул жүрөктүн котормочусу, жүрөктүн кабарчысы, жарчысы, почтальону. Жүрөктө эмне болсо, тил ошону сыртка чыгарып берет. Кээ биркилер колунан бир нерсе түшүп кетсе дагы, «Я Аллах» деген ордуна коюусунан бирди берип албаса, ичи чыкпайт. Чын чалынып кетип баратканда дагы, ошо «Аллах» деп жыгылган ордуна, ошо энесинен түшүп былч дегенде, анан кийин токтойт. Анткени анын жүрөгүндө сөгүнүү, кагынуу кат кат болуп тизилип калган. Бирөө ушак айың айтып атат, анын жүрөгүндө ушак айың имиш, жалган, гыйбат үйүлүп калса, Куран чыга беле? Айткылачы, Куран батып калган жүрөктөн эч качан музыка чыкпайт да. А музыка сиңип толуп алган жүрөктөн эч качан хадис, Куран чыкпайт да. Баарыбыз эле элеттен келген элбиз, жайлоого чыгабыз. Кыргыз эли жайлоосуз өзү жашай албайт. Булактын көзүн былтыркы жааган кар бир аз тосуп, басып койгонуна байланыштуу, жаңыдан жайлоого чыккан көчмөндөр барып биринчи эле булактын көзүн тазалайт. Анткени суу керек. Ошол аз аздан тамчылап, шыркырап агып аткан булактын көзүн тазалап, бир чорго коюп коет. Ал чоргодон булактын суусу агып келип, ылдый шыркырап түшөт. Тил куд ошол жүрөктүн чоргосу. Жүрөктө эмне болсо, тил чорголоп, аны сыртка чыгарып турат, кудум булактын суусун бир чорго бери алып келип агызып тургандай. Тил ушундай нерсе. Кечээ биз талак маселеси жөнүндө сөз сүйлөдүк эле. Караң калгыр, бул тил өзү сөөгү жок, бирок эчен деген сөөктөрдү быркырата коет да. Сөөгү жок эт, бирок эчен деген сөөктөрдү зыркырата коет. Аллах Таала астыңкы жана үстүңкү жаакка тиштерди сөөк, мүлжү, эт чайна деп берген эмес. Биринчи себеби: сөөксүз эт бердим, эми мына астынан, үстүнөн сөөк бердим, коргондоп сактап ал деп берген биринчи. Аби Саид ал Худри, Аллах андан ыраазы болсун, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риwаят кылып атат. Пайгамбарыбыз эмне деди? Пайгамбарыбыз айтып жатат: «Ида асбаха ибну адам», адам баласы ар таңга жеткен учурда, فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان. Мүчөнүн баары, бардык мүчө тилге кадимкидей кол куушургансып, жалдырап тиктешет. Текул, баары бир ооздан: «Иттакиллах фина», эй тил, биз үчүн Кудайдан коркуп койчу дейт. Биз үчүн Кудайдан коркуп койчу. Анткени биз сени менен таанылабыз. Адамдын кандай экенин билгиң келсе, бир сүйлөтүп кой, анан деңгээлин билип аласың деген биздин даанышмандар. Эй, тил, Кудайдан биз үчүн дагы коркчу, биз сени менен кадыр баркыбыз билинет элге. Эгер сен эле оңолсоң, анда биз оңолдук. Эгерде сен эле ийрейип кыйшайсаң, анда биз да сенин изиң менен ийрейип, кыйшайып жылабыз деп атат. Кагылайындар, канчалаган адамдар тилинен тайып тура албай атат. Канчалаган үй бүлө тилдин айынан үч талак деп ажырашып кетип, азыр ортодо алты жети баласы, атасы тирүү, жетим калды. Бир үй бүлө ажырашса, 20 адам запкы жеп атат, анткени ата энеси, бир тууганы, куда сөөк жана башка. Бир эле эркек аялына талак десе, 20-30 адам кадимкидей запкы жеп, кыжырат болуп атат. Ал эч нерсе эмес, эринен талак алган аял чыркыраган балдарын же кийинтип, же тойгозо албай, байкуш жүрөгү сыздап атат, анткени эринин тилинин жамандыгынан жүрөгү да бузулган. Ошентип жүрөгү кыйшайып отуруп, акыры аялын да кыйшык көрүп, талак берип бүттү. А бирок кээ биркилер, аял, эр өздөрү таарынып кетти тилдин айынан. Эми аялы башка турмушка чыгайын десе, караң калгыр, эркектин тили талак бербей кыйнап атат. Эми мен сага көргүлүктү көрсөтөм, менин ата энемдин, менин кадырыма, менин бир туугандарымдын кадырыма жетпедиңби, эми эрге тийип көр деп, аны кадимкидей өзүнүн алсыздыгын, арсыздыгын билгизип, аялына талак бербей, аны өз никесинде алган боюнча 10 жылдап талагын бербей жүрөт. Мен угуп турган ошондой эркектер болсо, жубайыңарды бошоткула, алар башка бирөө менен турмуш курсун. Ачык эле айтат элем, бизге аябай көп кайрылып атат ошондой жаш келиндер, аялдар: «Биздин бактыбыз ушинтип тосулмай болду, биз да бул дүйнөдө жашап өтөбүзбү бала багып?» деп атышат. Бир тилдин айынан бир канча үй бүлө зыркырап атат. جراحة السنان لها التيام ولا يلتام ما جرح اللسان. Бычак, кашык, кылыч, темир, айнек, учу учтуу темир тезек жана башка нерселер менен бирөөнүн денесин жаракаттап койсоң, ал баары бир бүтөт, бүтмөйү бар. Бирок тил менен бирөөнүн денесин жана жүрөгүн жаракаттап алсаң, ал эки дүйнө бүтпөйт, анын эсебин кыяматта да бересиң. Тил ушундай нерсе. Тил ал бир учурда жакшы, эгер Аллахтын атын атаса, бир эле учурда аябай жаман, эгерде ал шайтандын жолуна түшүп кетсе. Андыктан мен кечээки сабакка улай талак деген сөздү эркектер ушу тилине албашын бүгүн улантып атам. Эртеңки сабагыбызда дагы толуктайбыз, буюрса. Эртең бир бузулуу күнү турат жаштарга. Каяктан келди, айтор, бир бузук күн жаш балдарыбыздын, жаштарыбыздын жүрөгүнөн орун алып атат. Эми жакшы болуу аста аста дегендей, оңолуу бар, Кудайга шүгүр. Ушундай момундай болгон мечит толо аталар, агалар, достор, инилер ушинтип эле тура турган болсо, анда оңолот, иншалла. Ошо эртеңки күндүн жараксыз күн экени, андай сүйүү, махабатташуу күнү эмес экендигин үй бүлөңүздөргө айта барсаңыздар, ушул Аллахтын атын атаган тил менен, иншалла. Сиз ушул тилиңиз менен Аллахты сүйүп атасыз, ушул тилиңиз менен Аллахты эстеп атасыз. Аюб пайгамбардын денесин курт жеп, бүтүндөй курттар түшүп, эки эле курт калган. Эки, бирөөсү тилин, бирөөсү дилин тиштеген, жүрөгүн кадимкидей. Ошондо Аюб пайгамбар: «Я Раб, я Раб», Аллахка жалынып кыйкырды эле. Аллах: «Я Аюб». Берген сыноомо сабырсыздана баштадыңбы?» — деди эле. Аюп пайгамбар: «Жок, я Раб, сабырсызданган жокмун, коркуп кеттим». Эмнеден? Мына жүрөккө келген курт эгер жей баштаса четинен, анда сени сүйө албай каламбы деп коркуп кеттим. Эгерде тилимди тиштей баштаса, анда сенин атыңды атай албай каламбы деп коркуп кеттим деген. Бизге тил менен дил Аллахты жана пайгамбарды сүйгөнгө керек, иншалла, жана Аллахтын атын атап, Аллахка жагынганга, кетирген кемчилдигибизге Аллахтан кечирим сураганга керек. Бирөөнү оругонго, бирөөнү жамандаганга, гыйбат кылганга, ушак айтканга, тилдеп талак бергенге эмес, сүйгөнгө керек тил, иншалла. Биз ушундай оңолгон элбиз, оңолдук дагы, оңоло беребиз, иншалла. صدق رسوله الكريم. آمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. السلام عليكم.